мобилизация малында канча биздин паспорт чет элдик жарандарга берилди? Бүгүнкү күнү канча миң же болсо миллионго жетти? Жалпысынан бүгүн 9 айдын ичинде 192 миң киши кириптир Российский Федерациядан бизге Кыргызстанга. Анын гражданство алганы бизге подавать этип болсо 9 айдын ичинде 603 киши болуп атат. Российский Федерациясыныкы. Заявка кылганы 7200 киши заявка кылып атат гражданство. Менче мындай буга чейин бир сунуш бердим элем да. Кыргызстанга кирген башка мамлекеттин жараны мамлекет үчүн бир пайда алып келсе, инвестиция кылса, мына ушуларга керек болсо, ушундай бир паспорт бериш керек, ушундай бир мындай керек болсо мындай алтын паспорт бериш керек да, буларга мүмкүнчүлүк бериш керек да. Бүгүнкү күнү эми сиздер ушу жерден буга чейин деле биз канча деген башка мамлекеттин улуттарына паспортторду саткан фактылары толтура. Эми Кыргызстаныбыз тим эле чоң башталып келгенин баарына гражданство берип, бул жерден дагы сиздердин тармагыңыздарда канча деген ушу паспорт сатуу маселеси турат да. Бул жерде бир канчалык бир мындай качып келгенин баардыгын силер Кыргызстанга батыра албайсыңар. Мен урматтуу депутаттар, бул мыйзамга мен каршы добуш беришибиз керек да, негизи туура эмес чечим. Кыргызстанга жок дегенде 200 миң же болсо 500 миң доллар менен инвестиция кылган бир пайдасын алып келгендердин баарын кылышыбыз керек да. Мына өзүбүздүн мына квартирадан кече кууп чыкты бардыгы жашап атканы. Кыш мезгилинде эч кимди квартирадан кууп чыкканга акысы жок. Ошо келген чет мамлекеттен келген жарандарга квартираны кымбат беребиз деп өзүбүздүн жарандарыбыздын баарын кууп чыкты ошол жерден. Силер ушуга шарт түзүп берип атасыңар. Сиз күлбөңүз Талант мырза. Эмне күлүп атасыз? Күлгөн жок мен. Сатып жооп берип койгом. Биз ушул эгемендүүлүктүн башынан баштап бизде деген 766 качкын кирип чыкканда анын ичинен ошо 159'у азыркы учурда ошо Кыргызстанда да. Бул цифра эгерде мындай масштабтуу түрдө алганда бул ылдыйк эле көрсөткүч деп эсептелет. Анткени качкындарды биз деген аларга деген жарандык берүү процесси дагы мындай татаал процесс. Бул деген жөн эле алар киргендиктен бүт жери изилденилет, керектүү органдардын баары тең каралат. Факторлорду карап ошонун негизинен анан кийин гана буларга жарандык берилет. Бизде эң жеңил бизде ушу паспорт алуу башка мамлекеттен. Биз эми көрүлүп атабыз да, эми силердин эми фактически эле документальный болгондо бул кыйын нерсе. Бунун баары эле билет. А бирок бүгүнкү күнү бизде эң оңой паспорт алуу биздин Кыргызстанда болуп атат. Бир топ деген паспортторду бердиңер, эми ачык эле айтыш керек бул жердечи. Буну жашыра албайсың дагы. Ошондуктан бул качкындар келсе, башка мамлекеттен келген жарандарга бул миграция деген өзү иштейт. Кайсы квартирада турса, ошол жерден ошол жерге пропискага туруп, күндө катталып туруп ушундай нерсе болот. Келгенин баарын эле силер жанагы удостоверенияга акчага эле удостоверение бере бересиңер. Эртең бул жерде кандай адамдар топтолушу мүмкүн Кыргызстанга? Силер каяктан билесиңер? Бүгүнкү күнү эптел ушу акча төлөсө эле болду, бардыгына эле ушу удостоверение бериш керек же гражданство бериш керек. Мамлекетти бир мындай келечегин ойлоп, мамлекетти бир мындай бекемдөө ушул маселесин да караш керек да. Бул жака кандай жооп бересиздер? Тазай Крамович, бул биз дегенчи азыр ошо буга чейинки шайкылык болуп жүргөн регистрациясы жок жүргөн күчтөрдү
нормативный правовый актарды киргизип, закондоштуралы деген ушу долбоорду алып келип отурабыз. Бул үчүн миграция бар. Миграция отдельно бар. Бул эми биз дагы ошонун ичинде чогуу иштеп келебиз да. Качкындарды биз бербейбиз. Ал кандай качкын? Мен силерге обращение кылдым, мен качкынмын деп. Ооба, официально заявление жазды. Бул өзүн мамлекетин коргогондон качып келип аткан адамдар келип, эртең бул Кыргызстан үчүн күйө турган адамдар келип атабы. Тазабек Икрамович, бул качкындарды регистрация кылганда атайын комиссия болот, межведомственный, ГКНБ, МВД, аларды учетка алат. Ушуларды жөнөлөп алат, э. Булардын историясы кандай? Азыр эмне болуп келди? Биз, конечно, ойлоп отуз. Дүйнө жүзүнүн Безопасность важна для нас очень. Ошон үчүн ушунун баарын закондоштуруп, учетко тургузуп коюп коюлду атабыз. Бүгүнкү күнү дүйнө жүзүндө кайсы жерде теракт болсо, Кыргызстан паспорту менен чыгып атат. Кайсы жерде бир качкын жүрсө, Кыргыздын паспорту менен чыгып атат. Э бир уялбайсыңарбы, э? Паспорт саткандан, Кыргызстан паспортун ар кимге бергенден. Урматтуу төрага, урматтуу депутаттар, бул мыйзамды четке кагыш керек. Бул болбогон мыйзам. Кыргызстаныбызда мындай Кыргызстаныбызга инвестиция алып келген, Кыргызстаныбызга бир пайдасын алып келген же болбосо ушундай бир башка улутту мамлекеттен келген адамдарга бергенди дагы өтө карап кылдаттык менен бериш керек. Келген баарын эле бере бербей. Мен буга каршымын. Рахмат. Рахмат Азабек Крамович. Азыр суроо жооптор бүткөндөн кийин анан жалпы добушка коюп ошо менен чечели. Кийинки суроо берүү үчүн депутат урматтуу Урматов Улукбек Зулукбаевич сөз сизде. Рахмат, Мурат Жанышбекович. Айтсаңыздар, ушул мыйзамга өзгөртүү болгон чагында качкындар кантип катталып жүргөн? Булардын кандай статусу кандай болгон? Эмне үчүн ушул мына 30 жылдан бери бүгүн келип атат бул өзгөртүү? Буга чейин Министерство труда и миграции регистрация кылган булардын баарын. Азыр деле кылат. Бирок законность жагын түздөп бергиле деп ошо совместно иштеп чыгып келип атабыз Улукбек Зулукбаевич бул закондо. Жок, эмне мурда мыйзамсыз закондук жагы болгон эмеспи? Жок, болгон, статус берилчү эмес, беженец деген. А кандай статус берилчү? Кимде аларды биз каттап жүргөнбүз? Кандайчалар жүргөн бул жерде? Ушундай беженец деле катташбыз, бирок балдары төрөлүп кетет бул. 700'ден ашык киши уже жашап жүрүп туруп, ушака чейин уже үйлөнүп, балдары эмелерине чейин болуп кетиптир. Биякта. Ошолордун баарына статус бергенге биз ушул законду алып келебиз. Азыр мына сөзүңүздө сиздер мына Россиянын жарандары жөнүндө айтып кеттиңиздер да. Биз ушул Россиянын жарандары жөнүндө сүйлөгөндө өтө этият болушубуз керек. Бул биздин партнерубуз, бирге бир канча уюмдарда турабыз, биздин миллиондой жараныбыз ал жакта иштеп жүрөт. Бул маселеде кылдаттык менен алар ошол мекенин коргоодон качып келген кишилерди биз өзү кабыл алып Россиянын официалдуу өкмөтү менен бир жанагындай карама каршылыкка келип калбайбы? Биздин келишимдерге түбөлүк достук деген, чогуубуз деген мындай көп келишимдер бар да, көп эки тараптуу, көп тараптуу келишимдер бар. Бул жагы кандай болот? Келбейт андай карамалчылыкка. Не деген бул келбейт деген сөз? Жөн эле бул жеңил эле келбейт деген. Жок, бизде закон бар да, кантип гражданствого подавать этсе болот деген. Мисалы үчүн биз өзүбүздүн кошуна мамлекеттерибизге закон боюнча гражданство бергенге укугубуз жок. Кстати, кошуна эмелерге, а Российская Федерация менен ушундай коюлуп туруп, что если они подают на гражданство, меморандум бар экен, то мы должны согласно комиссии, которая у нас создана, межведомственной, ошол эле силовой блоктон турган, ошондо аркылуу эметкенден только указом президента. Только указом президента выдаем. Талант Пегоровскович, эртеге Россия өкмөтү бизге кайрылат, мисалы үчүн ушу бизден качып баргандарды кайтарып бериңиздер деп десе, биз аларга качкын деген статус берип койдук, бере албайбыз деп айтабызбы? Кандай болот? Жок, жок, бул булар жөнүндө качкында бул закондо каралган жок. Кандай мыйзамга ушу алар обоснованиеде айттыңар, мына өзгөчө Россиядан аябай көп келип аткандыгына байланыштуу момундай качкындар көбөйдү, алар кайрылып атат, мына 7000'ден ашуун арыз түштү дедиңер. Демек, бул маселе бар да.